Кандайсыңар, достор? Мен бүгүн мээме көнүгүү жасайын деп чечтим. Кантип ойлонуп жатасыңарбы? Китепти көп окуп, көпүрлөрдү жаттасак, унча болбойт экенбиз. Бул укманы силерге дагы сунуштаймын. Нурлан бакем келгиче бирир жаттайлы, не? Наима! Наима! Кандайсыңар, достор? Манайыңар жакшыбы? Наима, эмне мынча кунт коюп берилип окуп атат болду экен? Абдан кызык болуп атат. Силергечи? Сурап көрбөйүн бе? Наима! Наима! Кандайсың? Кандайсың, Румбеке? Абдан жакшы да. Ай, сен эмне мынча берилип алып, эмне окуп атасың? Мен деген Румбеке, мээме көнүгүү жасап, ырлардан жаттап жатам. Мына карап турсаңыз. Баштадым. Ойнок тыйын чыккандар, оюндарын кызганбай, ойнойт чуркап секирип, үкү топук кыздардай, бутактардан бутакка, секирчиде кучакка, жыбыраша калышат, киришкенде ушакка, добур жакты ташышат, жерге көмүп катышат, кыш келгиче азыгын кандап алып жатышат. Азамат, сен дүркүрөгөн болчаулар, сен Найма ушуну ушул жерге келе калып эле анан бат эле жаттап койдуң го? Ооба, мен ушундай кыйын кызымда. Чындап эле сен кыйын кыз экенсиң, эс тутумуң мыкты экен. А достор, силер кандай ыр жаттаганды билесиңерби? Канчалык убакытта жаттай аласыңар? Наймадай жаттай алат болдуңарбы экен? А мен болсо азыркы Найма айткан ырды бир жумада жаттайт белем же жаттай албайт белем билбейм. Мен бул жакка эмнеге шашып келдим элем, Наима? Сага бир нерсе айтайын деп аткам да. Тилимдин эле учунда турат. Эстедим. Мен дегенчи жана көңүлдү көнүгүү жасаганга бир сонун жер таппадымбы? Ошол жактан барып көңүлдү көнүгүү жасабайлы деп сени шаштырып келген болчумун да. Чын эле эле. Анда Тармал бакемин дагы айталы. Ооба, Тармалга да айт, досторго да айталы. Канчалык көп болсо ошончолук көңүлдүү болот эмеспи? Достор, макулсуңарбы? Кана жүргүлө. Силер дагы ордуңардан тургула. Биз менен көңүлдү көнүгүү жасаганга кеттик эле чогуу. Канакей, жүрү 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 Найма, кеттик. Сонун жер бекен, Наима? Жактыбы? Бүгүн бирок деген Тармал байкең жок экен, э? Эмкиде чакырып келели, макулбу? Негизи сага жактыбы? Аябай жакты. Көңүлдү жасап, жеңилдеп да калбадымбы? Басын Румбеке, жолдон келе жатып, кичинекей кундарды көрдүңүзбү? Аябай сонун, э? Мен ким дагы келип кетти го? Ал деген сен кулун деп ойлоп атасыңбы? Ооба. Ал кулун эмес, Наима. Анан эмне? Ал жылкынын эле бир түрү болгону, ал кичинекей. Сен кулун деп ойлоп алган турбайсыңбы? Аны деген пони деп коет. А понини деген мисалы парктарда барганда кичинекей балдарга мингизишет. Ал эми Американын кайсы бир штатында болсо понини мингеге уруксат жок экен. А эмнеге понинин бою кичинекей болот? Абдан кызыктуу суроо экен, мен дагы так билбейт экенмин. Балким жаратылышынан эле ошондой болгон чыгар. Бирок билдим. Муну мен билбесем дагы, жана мен өтүп баратканда жана эмне үчүндөгү биздин кесиптештер сүйлөшүп атканды угуп калгам да. Ошолор билет болуш керек. Ошолордон сурап көрбөйлүбү? Макул, сурап көрөлү. Эмне үчүн понилер кичинекей болот? Кеттик.
кандайсыңар достор? Карагылачы понини. Кандай сүйкүмдү. Эркелетип сылагың эле келет ко. Кызык. А эмне үчүн понилердин бой кичинекей болот? Кичинекей жаныбарлар сүйкүмдү көрүнөт, ошон үчүн болушу мүмкүн. Понилер анткени алар көп жүктөрдү ташышат, анан ушул үчүн бойлору кичирейип калган. Алардын жашы кичинекей болсо, бою кичинекей. Телевизордон кичинекей болсо, чоң болуп калса, телевизордон көрүнбөйт да. Алар кичинекей болуп кеткен да. Анткени понилердин тукуму кичинекей болот. Анткени понилер өзүлөрү эле ошонуп жаралган. Мен буга чейин понилерди сырттан гана көргөм. Алардын бою кичинекей, сүйкүмдүү болгондуктан сырттан гана колдонушса керек э? Бирок ойлонуп көрсөк, пони кадимки эле аттардын бир түрү. Болгону эле бойлору кичинекей. Понилердин орточо бою 1 метрдей. Эң алгачкы понилер Скандинавия аралында пайда болгон деп эсептелет. Жаныбарларды багууга колдонуучу өсүмдүктөр өспөгөн жерге чыдоочу, бою кыска жылкылардын тукуму өстүрүлгөн. Боюнун кыскалыгына карабай, пони чыдамкай жана эмгекчил жаныбар. Булаттар жада калса өзүнүн 2 эсе чоң жүктү дагы көтөрө алышат. Ошондуктан бул жандык бир нече жылдар бою шахтадагы кууш, күн тийбеген туннелдерде иштешкен. Андан дагы кызыгы, понилер көзү азиз адамдарга жол көрсөтүүчү катары колдонулат. Бул аттардын жумшак жана жеңил мүнөзү, өзгөчө боюнун кичинекейлиги аларды дүйнө жүзүнө таанымал кылды. Достор, эгерде силердин понингер бар болсо, атын эмне деп коймок элеңер? Биздин Instagram баракчабызга катталып, жазып койсоңор болот. Анда эмесе көрүшкөнчө. Наима, экөөбүз көнүгү жасап, кызыктуу суроолорубузга жооп алганча, эфирибизге татынакай болгон солун таланттуу кызыбыз конок болуп келип калыптыр да. Ооба. Тааныштыралбы? Ооба, өзү кичинекей болсо дагы сонун ырларды аткарып жүргөн ырчы кыз Эсманур. Ва, Эсманур, кандайсың? Манайың жакшыбы? Ооба. Жакшы келип алдыңбы? Ооба. Аа, кайсыл жактан келдик? Кайсыл бала бакчадан? 75 бала бакчага. Азаматсың. Бала бакчада болуп эле мыкты ырларды ырдайт экенсиң. Ырларды качан, кантип үйрөнүп баштагансың? Биринчи айда эжек үйрөткөн. Аа, айда эжек үйрөткөн, э? Азаматсың. Ырга кантип кызыгып калдың эле? Же ата апаң алып барган бу ырга ырдасың деп? Ооба, апам алып барган. Аа, бала бакчадан эмне кызыктар болуп атат? Жакшы эле. Досторуң барбы? Ооба. Ким деген досторуң бар? Адеми, Гаухар, Медина, Айданек. Эжеңдин аты? Айдай? Айда эжеке. Анан деген досторуңар болуп алып бала бакчадан чогуу ырдайсыңар, э? Ооба. Билейсиңер. Ооба. Кандай ойноңуз? Кандай ойын ойнойсуңар да? Ошону айтып берчи. Биз кээ бирде бекинбечек ойнойбуз. Кулалашмак, Желена. Ошо кубалашмак ойногондо сен кандай ойнойсуң? Жакшы качасыңбы же жакшы жашынасыңбы? Кайсында жакшы ойнойсуң? Жакшы жанынан. Жакшы жашынасыңбы? Азаматсың. Анан деген досторуң менен дагы эмне кыласың ар бала бакчадан? Дагы ыржаттайсыңарбы? Ооба. Анан деген биз кичинекей кездечи бала бакчага барганда жана качма топ деген оюндарды ойночубуз, орто топ деген ошондой оюндар барбы азыр? Ойнойсуңарбы? Бар, балдар ойнойт. Балдар оюн. А силерди кошпойбу балдар? Эмнеге? Билбейм. Эмкиде айтчы, балдар бизди да кошуп алгылачы дегиле, ойногула. Ойногон жакшы да? Ооба. Мектепте садикте кандай сабактар жагат сага көбүнчө? Көбүнчө математика. Математикадан анан жазуудан жазасыңар да? Ооба. Өзүңдүн атыңды жаза аласыңбы? Жок. Тамгаларды үйрөнүп аткан турбайсыңбы? Кана кайсы тамгаларды үйрөндүң?
А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, Ж. Ого! Азаматсың. А жанагы кошконду билесиңби? Мисалы 1-ге 1-ди кошкондо. 2. 2-ге 3-ди кошкондо. 2-ге 3 де, мына 1, 2, 3, 4, 5. 5 болот экен. Азаматсың. А ырларды сен кантип жаттап аласың? Кеберде апам жаттатат. Апаң айтып берет, а сен кайталап атып эле жаттап аласың, э? Ыр айткансын, ыр айтканда сен кайсыл ырларды абдан жагат, кайсыл ырдагың келет? Ой комузчу. Ой комузчу. Апа кем? Азаматсың. Сен кийин чоңойгондо ырчы болгуң келеби? Ооба. Кимдей ырчы болгуң келет? Кайсыл ырчылар жагат негизи сага? Миланаштар. Аха. Дагы? Милана Хаметова. Азаматсың. Анда эмесе мынакей биздин достор дагы күтүп калды окшойт. Биздин ырчы кызыбыз бизге кандай жагымдуу ырдап берет болду экен деп. Кеттик анда. А дегенде ой комузчудан баштайлыбы? Ой комузчу, комузчу, чертип койчу комузчу, эр жирешине чүрөк бийик чыгар добушту, муратаны чалтарткан чыгам бугукан баркан, ушул сонун күлөрдү ай уккан жандар таң калган. Ойго келбейди убайым оюнум атунайын, ойго келбейди убайым оюнум атунайын, токтогулдун батайын чертип койчу кайын, токтогулдун батайын чертип койчу. Жугайын жетемиш бийик көктөшүн жандан кыздар кетпесин кошгоп түшүп койдум бей жүрөгүмдүн текпесин Ниязаны сайраткан бозторгордой айдаткан сары барбы күнү чеп дизаш булбул чарбактар Азамат аяга кандай узун ырды жаттап турсуң канча убакытта жаттап алдың муну 2 күндө 2 күндө эле Наимадай болуп сенин дагы эстутууң мыкты экен анда. Өкөңөрдөн үйрөнүш керек экен мен ыр жаттаганды кантип жатташ керек деп. А сен Эсманур деген атың өзгөчө экен. Абдан кызыктуу экен э, Наима. Ооба. Атың ушул атыңды ким койду болду экен? Апам. Апаңбы? Айтты беле бул Эсманур деген эмнени түшүндүрөт деп. Эсманур. Эсманура. Эсманура. Нур деген демек менин атымдагы нур да менде нур баатыр деп коет да менин атым нур нур деген бул жана күндүн нурлары бар го. Ошондой сыяктуу нурлуу болсун деп койгон да сени да ошо Эсманур деп ошондой кылып коюп койгон болуш керек деп ойлоп атам. Эми үй бүлөң жөнүндө айтып берсең канча бир туугансың? Биз 5 тууганбыз. Канчанчысысың? Мен үчүнчүмүн. Сенден кийин улуу байкеби же эжеби? Эжем. Эжең? Авам, байкем. Байкең. Апам. Папам. Мен. Ой, эң кичүүсү сенсиңби? Ооба. Эрке кыз турбайсыңбы? Ооба. Атаң эмне деп эркелетет? Атам кээбирде жаным, сен жакшы окуйсуң. Апаңчы? Апам жаным, сен жакшы окуйсуң, сен чоңойгондо ырчы бийчи болгум келип ататпы деп эркелет. Анан сен эмне дейсиң? Мен чоңойгондо ырчы болгум келип атам. Ой Азамат. Сен качантан ырдап баштагансың? Канча жашыңда? 3 жашымдан бери. 3 жашыңдан бери. Азыр канча жаштасың? 7. Ошондо 4 жыл машыгыпсың да, э? Сен деген ырдап тойлордо ырдайсыңбы? Ооба. Элдер сенин ырчы экениңди билишет да туугандар. Ооба. Анан келгенде эле айтышат анан бизге Эсманур ырдап берип койчу деп. Ооба. Анан ырдап бересиң, эч тартынбайсың, э? Жок. Абдан сонун экен. Эсманур сен саякаттаганды жакшы көрөсүңбү? Ооба. Негизи кайсыл өлкөлөргө барғың келет? Кайсыл өлкөлөр жагат? Мага кээ бирде.
Анда деген сенин абдан сонун ырдайт экенсиң, ырдаганың жакты. Абдан сонун сүйлөйт экенсиң. Анан деген биздин бияқта көрөрмандар дагырдасынчы деп ойлоп атат да, мен билип атам. Ошол себептен сен ырыңды арнап берип коёсуңбу баарыбызга? Азамат, анда эмесе достор, мынакей биздин таланттуу Эсма Нурдан баарыбызга ыр белек. Ооба. Азаматсың Эсма Нур, Азамат сонун таланттуу кыз экен э? Ооба. Эсма Нур, биздин студия жактыбы? Ооба. Анда сага деген азыр эркин микрофон, сага мүмкүнчүлүк берелик. Канакей, кимге кандай салам айткың келет? Мен досторума салам айткым келет. О. Бала бакчадагы досторуна салам айтат экен, анан дагы туугандарга айтабызбы? Ооба. Аты жөндөрү кимге, анан эмне каалайбыз? Алар абдан кубанып калсын. Эсма Нур мынакей бизди деген бүт өлкө боюнча куттуктады деп. Айта кой. Кана кимге айтабыз? Досторума. Досторуңа эки жолу айттың. Эми ата-энелерге, тууган туушкандарга айтасыңбы? Ооба. Эмне каалайсың? Туугандарым, мен силерге жакшы кылганыма куттуктайм. Ооба. Жакшы ырдагандыгы үчүн силерди куттуктайт экен. Дагы абдан сонун тоо кетерин айтты. Эсма Нур, сен абдан мыкты ырдайт экенсиң. Бала бакчадан эле ушундай ырдасаң, кийин чоңойгондо такыр эле Кыргызстандын бүт сыймыктанган кызы болот окшойсуң, э? Буюрса. Сага ийгилик каалайбыз. Биздин эфирге бат-баттан келип тур. Макул. Макулсуңбу? Макул. Ал эми достор болсо, силер менен кыска тыныгуудан кийин кайрадан келип жолугушмакчыбыз.
Салам достор, бүгін біз Улуттық тарих музейінің олған саякатыбызды улантабыз. Біз әзір 4-ші қабатта жайғашқан этнографиялық бөлімге келдік. Бұл бөлімден біз 16-ші қылымдан 20-ші қылымға чейінке қырғыз елінің тарихын, үрпадатын, қадасалттарын, маданиятын көре аламыз. Қарағлачы, біз бұл бөлімден дарулы мұндай чоң, қоз, өзгөчө боз үйді көрсек болады. Мен әзір үшін көрінші. Білесіңер бі, достар, 2-ші бөлімді дағы мұнамындай медиа блок бар екен. Ең қызығы бұл медиа блоктан біз ойын ойнасақ болады екен. Бұл ойындың аталышы боз үй тауышмақ. Біз жоғырда көрген боз үйдің ішіндегі бұйым тайымдардың қайсы жерде жайғашқан естіп қалдыңар да, біз әзір мұна бұл боз үйдің ішіндегі бұйым тайымдарды ордырдына қойышуыз керек. Мен дағы ойнап көрінші, айуай қызық ойын екен шындығында. Мен тура таптым. Әлімі бұл айнек құтычадан біз қырғыз елінің кейген ошол уақыттағы кейімдерді көрсек болып, бұл кейімдер атайын, ауарайына көчіп қонуға ылайықташтырылып, теріден жасалған жылу кейімдер екен. Дәсір мен жанындағы екі оқшош аттың айырмашылықтары ат жабдығында екен. Қарағлачы. Бұл аял кешіге арналған жүгінді өзгөчі асыл таштар бар екен. Ал емі бұл әркек кешіге арналған жүгін ұшынды өле ат жабдықтары. Мен әзір сілерге балаға арналған ердағы бар екен. Аныдағы сөз сүттірді көрсетемін. Негізінен ле атқа тоқылған ердің үш түрі олғын. Біріншісі бұл балаға арналған, екіншісі еркек кішіге арналған, ал ең үшіншісі аял затына арналған ер. Қарағлачы, бұл балаға арналған ер екен, бұл еркек кішіге арналған ер, ал ең аял затына арналған ердің өзгөчөлүгү көчіп қонууда бешікті өңөрүүгө ылайыкташтырылған екен. Мына бұл жерінде қарағлачы. Дәсір, ал ең бұл жерде ала киіз, шырдақтар, туш киіздер, гилемдер, тоқылған чилер бар. Алардың бардығы көчіп қонуға ылайықташтырылып жасалған. Қарағлаш мәселер қазір бір соны нәрсе көрсетемін. Бұл килем тоқуучы станоктың кішірейтілген макет екен. Ошондой эле бұл жақтан біз ийиктің бірнеше түрлерін көрсек болады. Біздің апаларыбыз жүнді ийик менен ийип, анан кийин жип жасашкан. Ошондой эле бул жактан биз мындай атайын шаймандарды көрсөк болот. Саякатыбызды улантабыз, экранга жакыныраак келгиле. Бул айнек кутучадан биз ошол убактагы идиш аяктарды көрсөк болот. Ал убакта идиш аяктар негизинен териден жана жыгачтан жасалган экен. Карагылачы, бул кулпу ошол убактагы. Боз үйдүн алдына бул кулпуну коюп койсо, мына ушундай абалда турса, демек, үйде ешкім жоқ, боз үй құлпыланған, ешкім кірсе обойт дегенде түшіндірші екен. Егерде ортасындағы мына бұл жығашты алып қойсы, анда боз үйде біреу бар дегенде білдіреді. Ал еме бұл бұйымдың аты чыны қалы екен. Елестетсеңер, мұның ішіне чыныларды салып қойғанда, ал көчіп қойғанда сынбайды. Дәсір, ал еме бұл көнектің түрлері екен. Уйду, бейіні сағанда мына ушул идиш аякты колдонушчу экен. Ошондой эле көкөр. Баарыбыз билгендей эле көкөрдүн ичине кымызды сакташкан. Бул айнек кутучадан биз кыздардын оюнчугун куурчактарды көрсөк болот. Бул куурчактар жыгачтан жасалган, ал эми сыртына өтө кооз кыргыз элинин улуттук кийимдерин кездемеден тийип коюптур. Ошондой эле биз элдик оюндардан тогуз коргоолду жана ошондой эле ордо оюнун көрсөк болот. Тогуз коргоол оюну ой жүгүртүүнү, логиканы өнүктүрөт. Бул жерден биз кыргыз элинин музыкалык маданияты менен таанышабыз. Бул айнек кутудан биз сыбызгы, чопочор, чор, керней, сурнай, комуз, кылгыяк, доулбас жана башка көптөгөн элдик музыкалык аспаптарды көрсөк болот. Анын ичинен доулбас, керней, сурнай аспаптары ошол убакта жоого аттанарда ойнолчу экен.
Достор ушуну менен Улуттук тарых музейине болгон саякатыбыз соңуна келип жетти. Силерге жакты деген ойдомун. Көптөгөн пайдалуу маалыматтарды ала алдыңар деп ишенемин. Анда кийинки саякаттарыбыздан көрүшкөнчө кош кулам. Наима, сага кандай гүл жагат? Магабы, какым жагат. Достору менен чогуу алып, сонун топуларды чогултуп ойночубуз да. Какым демекчи, сен какымдын ден соолукка кайсыл ден соолуктун кайсыл пайдасы бар экенин билчү элең? Жок, кандай пайдасы бар экен? Пайдасы абдан пайдалуу экен да, жүрөккө, бүйрөккө жана диабеттин алдын алат экен. Анан какым демекчи, бүгүн деген бүткүл дүйнөлүк какым күнү экен да, билчү элең? Ооба. Азаматсың. Анан мен деген бирок жана сага белек берейин дегем да. Какым белек берейин десем, какымдар гүлдөп бүтүп калыптыр. Ошол себептен мынакей сага тюльпан гүлүн белек берейинчи. Ай, аябай соң го. Кайдан алдыңыз? Муну деген жана тарых музейинен чыгып келе жатканда ошол жактан алып туруп, анан сага берип эдим да. Айнур Албеке, бул гүлдөрдү өсүп турган жеринен камырды кыл менен суруп алгандай эле жулуп алган жоксуңбу? Ой, ойчо Наима. Мен эле кантип эле ушул жанагы көчөдөгү гүлдөн жулуп алып анан берди дейсиңби? Мен антпейм, биринчиден ал деген тартипке жатпайт. Ал эми экинчиден болсо, мен ал жактан тартип сакчылары колумду толгоп турган барып камап салышпайбы? Ай. Анан баарынан да сенин жанагы эмне дейсиң тиги камырдан кыл суургандай деген сөзүң укмушко. Мен муну такыр билбейт экен, бул эмне жөнүндө экен. Достор дагы түшүнбөй түшүнгөн жокпу? А бул сөздөрдү сен каяктан үйрөнүп аласың? Мен деген чоң апамдан үйрөнүп алгам да. Өтө кызык экен, достор да билет болду экен. Эгерде билбеген болсо, кел ушуну сурап, мунун мааниси кандай болот экен, жакшылап түшүндүрүп коебуз достурга. Макул, анда кесиптештерибиз менен алар кененирээк айтып беришсин. Телепозго көрөлү. Телепозго кеттик. Саламдыстар, кандайсыңар? Рома дайыма эле мактана берчү да, Аделя сен кечиге бересиң деп. Бүгүн өзү жок. Силер көргөн жоксуңарбы? Эмне кылам эми? Кандайсың Аделя? Жакшы. Ал дагы кээден кантет? Эмнеге кечигип жүрөт десе? Баткак менен ойноп жүрдүң бе? Жок эй, үйдөн чыгып бара жатсам, итим баткакка тыгылып калыптыр да, анкен аны алып чыгып кир болуп бияка кечигип калбайын деп чоңканы чечпей калдым. Баткакка тыгылып дейсиңби? Анан кантип чыгардың? Сен мени билесиң го, бат эле камырдан кыл суруп алгандай эле суруп албадыңбы? Ойтум эле көйрөңдөнүп кетесиң да. Эмне мынтип суруп алдыңбы? Ай жок, элестетсең итимди мынтип чыгарып жатканымды. Анан кантип өзүң айтып жатпайсыңбы камырдан суруп алдым деп? Аделя, сен бул сөздү түз маанисинде түшүнүп алдың. Эмне бул сөздүн маанисин достордон сурап көрөбүз? Макул. Камырдан кыл сууругандай. Апаңа жардам берейин дегенде колуң кир болуп жамырдан берсең камыр кыл болуп калат. Анткени сен эшиктен ойноп келгенде көп нерсе кармайсың, микробдорду. Камырдан кыл сууругандай дегенде мисалы жанагындай жаман кишилер болот го. Жөн жок жерден эле мындай бир нерсе чыгарып ийүү да. Не эмелерди үзгөндө, не ошол кир эмелер кармаганда не кир болуп калат го. Аны билбейт экем. Келерки нерселер кир болуп анан бир жакшы буюмдарга бир кылдар түшүп калат, ошону суру дегендей түшүнөм. Камырдан кыл сууругандай жигин билгизбей өтө кылдаттык менен эбин табуу деген маанини билдирет. Маселен, адылдын кылган ишин эч ким унутпайт. Сазга тыгылган тайды камырдан кыл сууругандай тартып алган десек, мында адыл кылдаттык менен эбин таап, сазга тыгылып калган тайды чыгарып алганын түшүнө алабыз. Же садыр ал ишти камырдан кыл сууругандай бүтүрдү десек, мында кандай иш болбосун эч кимге билгизбей бүтүрүп койгонун түшүнөбүз. Канавалдар, силерге тапшырма. Камырдан кыл сууругандай деген сөзгө 5 сүйлөм түзүп, Баластан каналынын Instagram баракчасына жөнөткүлө. Тапшырманы эң мыкты аткарып жеңип алган досторго белегибиз бар.
Түшүнүктүү Рома, таппаганың жок э? Бая эле айтпайт белең. Ай Рома, кыйын эле жигитсиң э? Кылдаттык мен эле эн таап чыгарып алдым деп эле айтсаң түшүнмөктүн да. Эми ошентип көп айтып отургонча бир сөз менен эле жеткиликтүү айтканың сонда. Бирок сонун сөз экен. Бул сөздү күнүмдүк жашоого колдонгонго аракет кылып көрбөйлү. Эң сонун бракаделе, эми уруксат берсең мен барып бербеймби бет колумду жуусам? Токтой тур. Биринчи достор менен коштошолу, анан мен деле сен менен кетем. Кош кула достор, силерге көңүлдү маанай каалайм. Кош кула, лайк басканы унутпагыла. Ой пикириңерди жазгыла. Жүрүп кеттик. Достор, кана бизге жакын келгиле, жакындагыла, дагы жакындагыла, анткени эң кызыктуу, эң сонун учурга келип жеттик. Ооба, телефонду колго алып, сыналгын үнүн басып, бизге байланышка чыккыла, биз берген суроолорго туура жана так жооп берсеңер, сонун белектердин ээси болосуңар. Найма айтат, айткандай туп-тура сонун белекке ээ болгуңар келсе, анда биздин суроону жакшылап тыңдап, уккула дагы, анан бизге жооп берерде тактамай жооп берип, сыналгынын үнүн басып коюп жооп бергиле, анан сонун белектерди бизден алып кеткиле. Сурообузду баштайлыбы? Ооба, баштайлы. Биринчи суроо. Адегенде бизге байланышка чыккан номерибизди айтып коелук. Экранда жазылуу, биз да бир сыйра айтып коелук, 312 39 15 86 номерине чалып бергиле. Биз күтүп атабыз. Суроосту берелиби? Биринчи суроо. Какымдын кандай пайдасы бар экен? Бирден берелик, шак баарын таап алса кызыгы кетип калат. Ошол себептен гана биринчи сурообузга жооп бергилечи. Найма, кайталап койчу дагы бир суроо. Какымдын кандай пайдасы бар? Бизге байланыш бар экен. Какым гүлүнүн бизге адамдарга кандай пайдасы бар экен? Эфирде жана эле айтылып кеткен. Тыңдап көргөн болсоңор, шак эле жооп бересиңер. Бизде чалуу бар экен. Алло, саламатсыңбы? Саламатчылык. Атың ким? Каяктан байланышка чыгып атасың? Мен деген Кошойдон чалып атам, менин атым Арсен. Арсен, азаматсың Арсен. Канча жаштасың? 9. Охо, биздин суроо анда сага жеңил эле болот болуш керек. Деги чекти, байланышыбыз үзүлүп калды. Арсенди кайрадан байланышка чакырабыз, анткени жеңе турган билген бала экени байкалып атат. Кана бизде дагы байланыш бар. Алалабыз. Саламатсызбы? Угуп атабыз. Алло. Атыңыз ким? Анда эмесе бирдиңерди толтуруп туруп анан байланышка чыккыла. Саламатсыңбы? Угуп атабыз. Байланышка чыккан биздин көрөрманыбыз менен байланышалык. Биздин жообузду дагы бир сыйра берип коет окшойбуз. Какымдын сурообузду. Какымдын кандай пайдасы бар? Бизди жанатадан бери көрүп аткан болсоңор, бул оңой гана суроо. Оңой эле жооп берип койсоңор болот. Какым гүлүнүн адамга болгон пайдасы. Найма. Билесиң да, туурабы? Ооба, жана эле экөө сүйлөштүк. Көрүүчү бар экен. Калалалык. Анда эмесе биз деген азыр дагы жакшылап ойлонуп тургула, экинчи сурообузду дагы бере берет окшойбуз. Балким шак эле эки суроого жообу даяр болот чыгар. Байланыш бар экен. Саламатсыңбы? Атың ким? Кайсыл жактан чалып атабыз? Атың ким? Экинчи сурообуз мындай, достор. Понилер эң биринчи каякта пайда болгон? Бул экинчи сурообуз болду. Биринчи сурообуз жогоруда айткандай эле какымдын кандай пайдасы бар? Угуп атабыз. Саламатсыңбы? Сыналгынын үнүн басабыз дагы, өзүбүздү тааныштырабыз, анан суроого жооп беребиз. Атыңыз ким? Алло. Алло. Айта кой. Жоопту билесиңби? Айта. Алло, атың ким? Алло. Угатабыз. Атың ким? Байланышыбыз жакшы болбой жатат. Кана, 3 суроону беребиз. Азыр кимде ким
тактамай 3 суроого тең жооп бере турган болсо бизден сонун белектин ээси болмокчу. Мынакей 3-үнчү сурообуз логикалык суроо. А, бизде байланышка чыгып калды окшойт. Кабыл ала берелик. А, 3-үнчү сурообуз логикалык суроо. Муздаткычта бир бөтөлкө сок, бир баштык алма жана бир бөтөлкө суу бар. Эң биринчи эмнени ачышыбыз керек? Ким билет? Мына логикалык, шашпай, логикабызды иштетип, ой туюмузду, акылыбызды токтотуп туруп, анан туура жооп бергенге аракет кылыш керекпиз. 3 сурообуз бар. Кимде ким жообу даяр болсо, бизден белек алып кеткенге эң ыңгайлуу учур келип жетти. Башынан баштап дагы бир кайталап коелу. Макул. Биринчи суроо. Какымдын кандай пайдасы бар адамга? Чалуу бар экен. Кабыл алалык. Алло. Саламатсыңарбы? Угуп атабыз. Жакшы. Кайсыл жактан чалып атабыз? Атыңыз ким? Мен Баткенден интернационал айылынан чалып жатам. Баткенди. Баткенге бизден ысык салам. Атың ким? Нуртилек. Нуртилек, айта койчу, какымдын адамга кандай пайдасы бар экен? Ал жөтөлкө жаздан берет. Охо, азаматсың. Дагы? Бул түштө эмне бар эле? Не? Макул, туура деп чечебиз. Сен дагы бир жакшы айттың. Анан экинчи сурообуз деген бул понилер эң биринчи кайда пайда болгон экен? Эмне дейсиз? Поничи жана кичинекей аттарчы, понилер. Ошол эң биринчи каякта пайда болгон жана эфирде айтылган. Англия. Кайсыл аралда кичине жакындадың? Арал. Ска. Камбоджа. Ска Камбоджа болуп кетип атат, окшошпой атат. Скан ди. Макул, 3-үнчү суроону берелик. Скандинавия аралында жообу. Ал эми логикалык суроо. Муздаткычта бир бөтөлкө сок, бир баштык алма жана бир бөтөлкө суу бар. Эң биринчи эмнени ачуу керек? Эң биринчи алманы ачуу керек. Муздаткыч. Ай, оңой туура айтпадыңбы? Азаматсың. Мынау бир күрөгөн кол чабуулар сага арналат. Анан деген мынакей жоопту дагы бир сыйра айтып коелу, достор. Мына биринчи какымдын кандай пайдасы бар дегенде жүрөккө, бөйрөккө ооруларына алдын алат экен. Понилер эң биринчи каякта пайда болгон дей турган болсок, Скандинавия аралында. Ал эми логикалык суроо, муздаткычта бир бөтөлкө сок, бир баштык алма жана бир бөтөлкө суу бар. Эң биринчи эмнени ачуу керек дегенде муздаткыч деп Нуртилек туптура айтты. Андыктан Баткенден чалган биздин табышкер бөбөгүбүзгө ыраазычылык айтабыз дагы. Белегин алып кетүүнү кайсыктан кантип алып кетсе болот? Иш күндөрү саат 9-дан 6-га чейин Жаш гвардия бульвары дарегине алып кетсең болот. Нуртилек, күтөбүз. Анда биздин жеңүүчүбүзгө жакшынакай жагымдуу чыгарма Нуртилек жана жалпы достор кабыл алып койгула. Don't consume all.
кем болсок да бирге болсок барыбыз. Бир салды интимак жетисин бизге батабыз. Кел жактар гана эмес тутуп өтүбүзгө берип үмүт. Чыга берсин даңкы биз да жеңишке биз бекем тур. Бала чакта бала билги. Же убакыт кетип бе. Ашмага бик биз гана Мынакей достор, биз түз эфирди андан ары улантмакчыбыз. Биз жакшынакай музыка уккучакты, бул жакты эфирибизди жаркыратып, жакшынакай таланттуу кыздарыбыз келип калды. Тааныштыралыбы? Ооба. Жалпыбызга Күнай деп танылган топтун кыздары келип отурушат. Күнай балдар ансамблинин таланттуу кыздары келишти. Айбике жана Сезим. Куш келипсиңер, Айбике. Рахмат. Манайыңар кандай? Кандай келип алдыңар? Жакшы келип алдык. Өзүңөр тууралуу кыскача тааныштыра кетсеңер болот. Менин атым Турдубекова Айбике, мен 11 жаштамын, 4-чү класста окуйм. Менин атым Сезим, 1-чү класста окуймун, 8 жаштамын. Ой, сонун экен. Анан 1-чү классты кандай окуп атасың? 1-чү класс бала бакчадан айырмаланат бекен? Ооба. Кандай экен? Жакшы. Эмнеси менен жакшы экен? Эмне менен кызык экен? Жакшы ыр, жакшы стихтер. Ошолорду үйрөндүң. Эжеңин класс жетекчинин аты ким? Гаухар эже. Гаухар эже жакшы эжеби? Ооба. Анда Гаухар эже эжекебизге салам айталычы. Саламатсызбы. Гаухар эжекебизге эмне каалайбыз? Канакей сүйүнүп калсын. Жакшы тилектериңи айтып кой. Жакшы боң, сорумаңыз. Азаматсың. Анан бул Күнай балдар тобуна кандайча келип калдың? Качантан бери бул топко келип ырда баштадың? Биз Сезим ойлонгу чакты, качан келгенин эсептеги чекти. Биз Айбикеге сурайлык. Айбике, мен 4.5 жашынан баштап келем. Кантип кызык калдың эле? Мени мамам алып келген, анан кийин ушинтип кызып калдым. Бул топтон эмнени үйрөнө алдыңар? Ырдаганды, бийлегенди, актерский мастерствону. Жакты. Сабак кандай чыгармачылык? Мисалы сен ушул жактан баштадың да, эл алдына чыгып жүрөсүңбү? Ооба. Ушул Күнай тобуна келип анан үйрөндүң, Ооба. Алгачкы каяктан кантип чыкканың эсиңдеби? Толкундануу болгонбу же кандай? Кайсылар менен чыктың эле? Биринчи жолу чыкканда толкундалуу болгон, бирок не помню кайсылар менен. Эсимде жок. Андан бери көп эле чыгып жүрөт окшойсуң. Сезим, сенчи качан, канча жашыңдан баштадың? Ырда баштадың эле? 6-5 жаштан. Эң биринчи ырдаган ырларың эсиңдеби? Ооба. Каяктан, кайсыл ырды? На улице дождик. Эгерде эсиңдеби азыр, ырдап бере аласыңбы? Ооба. Ырдап көрчү анда, эсиңде бар болсо. Канакей, кеттик мына биздин досторго арнап. На улице дождик, на улице слякоть, а им все равно. Эсимде жок. Азаматсың. Эч нерсе болбойт. Эң негизгиси түшүндүк, башын билет экенсиң. Калганын өзүбүз улап алабыз. Айбике, ушул топто канча оңорсуңар? Дос кыздарың барбы? Силер эмне менен алек болосуңар? Эмне менен кызыктуу? Ушул тууралуу айтып берчи. Топто көп эле бала бар. Досторум да бар. Кандай талаптар менен алышат, кабыл алынат? Баарыңар эле кел катыша бересиңер, катыша бересиңер же атайын таланттууларды тандап алабы? Кантип тандап алышат? Кастингден өтөсүңөрбү? Балдар баары эле таланттуу да, анан
талантын ачып, ушу сабактан талантын ачат да. Жок, талантын аш демек, анда силер ылгабай эле кабыл алынат экенсиңер, э? Кастингтер болот, анын кастингтен ошол кастинг кандай өтөт, ушул тууралуу. Ырдап беришет, билеп беришет, комузда ойноп беришет. Сен мына Гүнай ансамбліне келдиң, анан кандай ийгиликтерге жетиш алдың? Конкурстарга катышкансыңбы? Конкурс. То есть сынактарга. Сынактарга эми катышабыз. Эми катышасың, э? Сен алып баруучулукка да кызыгат деп уктук? Ооба, 8 жашымда бир концертте алып баргам. Кандай экен, ошону айтып берчи. 8 жашыңда кичине оор болот экен. Бирок анан көнүп калат экенсиң да, уже концерттин ортосунда болуп калганда көнүп калат экенсиң уже. Мектептен дагы алып баруучусуңбу? Алып барып жүрөсүңбү мектептен? Иш чараларда? Жок, ырдайм. Абдан сонун, сезим. Сен үй бүлөдө канча бир туугансың? Канча сен бөбөгүң барбы, байкең, эжең? Байкем, эжем бар. Аттары ким? Аркеже, Амир байке, Амин байке. Алар дагы сага окшоп ырдашабы? Жок. Үйдө сен мисалы ырыкчылыкка кызыгып калганыңа ким себепкер болду экен? Үйдө ырыкчылар бар да, атаң ырдайбы, апаң ырдайбы? Апам ырдайт. Апаң ырдап анан апаң жүрү, сен дагы мендей болуп ырды жакшы көр деп алып келди да? Ооба. Анан сага эле кызыгып кеттиңби? Ооба. Кандай кыйынчылыктар болду башында? Жакшы. Тиги үйдөгүлөр эмне деп эркелетет? Сени ким деп эркелетет? Атаң эркелетеби көбүрөөк же апаң эркелетеби? Апам, атам. Кайсы тамакты жакшы көрөсүң? Мен лагман. Лагман. Апаң лагман жасап береби? Ооба. Сен сүрөткө кызыгасыңбы? Ооба. Эмнелерди тартасың? Радуга, единорог, цветочки. Азаматсың. Чоңойгондо ким болгуң келет? Актриса. Охо, кимдей болгон актриса болгуң келет? Негизи бир кыргыз актер актрисаларынан кимдерди жакшы көрүп, кыргыз кинолорун көрөсүңбү? Иногда. Кээде, кээде. Ооба, кээде. Сен чоң энең кыргыздын легендарлуу актрисасы деп уктук, ошол чынбы? Ооба. Кана өзүң айтып койчу. Ким эле? Аты, фамилиясы? Бизде конокто бүгүн баарыбыз кыргыз элинин сыймыгы болгон Жамал Сейдакматованын небереси келип отурат. Мына аккан арыктан суу агат дейт. Азыртадан эле ырырдайт экен, мыкты ырларды ырдап жүрөт. Келечекте дагы актриса анан ырчы болот деген максаты бар экен. Анан деген ушул ырчы болуш үчүн эмне кылыш керек? Сезим? Ырчы деген кандай болуш керек? Кантип ырчы болсо болот? Жакшы ырдаш керек, жатташ керек, жакшы шаңдуу айтыш керек. Шаңдуу айтыш керек, анан деген жатташ керек дейт. Анан ырдап атып ырды билбейт, ля-ля-ля деп кетсең уят болосуң да? Ооба. Туура. Сен Айбике, Айбике келечекте ким болгуң келет? Мен алып баруучу болгум келет, актриса болгум келет, ырчы болгум келет. Ушунун баарына жетишсе болот деп ойлойсуңбу? Ооба. Эмне себептен? Кантип жетишсе болот? Демек бир айда киного тартыласың, бир айда ырдайсың, бир айда алып барасың. Бир күндө сен убакытты кандай, мисалы ырчы ырдап атасың, э? Анан убакытты кандай пайдаланасың негизи? Сабакка барып жетишесиңби, ырдап жетишесиңби, кээде эки жакка тең жетишпей калган учурлар болбойбу? Жок, болбойт. Анткени мен эртең менен окуйм, анан 8:00 школго барып, мектепке барып, анан кийин кайра 12:00 1:00 мектептен келип калам. Анан съемкалар 5:00 4:00 болуп калат, анан жетишип барам. Ырчы болгуң келет экен, актриса болгуң келет экен, кимдерди үлгү туткан ырчыларың, актрисаларың барбы? Кимдер? Малика Динадай. Ырчы болгум келет.
Абдан сонун, анда мынакей Айбике, сен ыр билесиңби? Мындай. Азыр бир куплет. Бир куплет орусчабы, кыргызчабы, балким англисчеби? Ыр арнап кое аласыңбы? Сезин. Келе кой, сен ырдап койчу бир ыр. Арчагында тегирмен, берчагыңа сегирмен. Стага окшош балдарай, кыздар менен тилешкен. Акыя, акыя. Ой, ай, сезин. Акыяйды бизди таң калдырды го. Найма, өкөз жооп бере алабызбы эми? Бул жагымда Айбике, бул жагымда сезим отурат. Өкө менен азыр биз ыр менен жарышабыз. Акыя, акыя. Сезим, сен сонун акый айтат экенсиң. Эмичи? Сени менен акыйне айтышканда биз жеңилип калат экенбиз. Муну моюнга алып. Андан көрөк сенин эле ырыңды угуп отурганыбыз сонун болот экен. Балдарга дагы, досторго дагы жакты деп ойлойм. Ай чыктыны ырдап берчи бизге. Билесиңби ай чыктыны? Кеттик анда. Ай чыкты карачы, айдан биз жаралдык. Ай нуру төгүлгөн алтындай балалык. Ай нуру төгүлгөн алтындай балалык. Айбике кетти кана. Күн чыкты карачы, күндөн биз жаралдык. Күн нуру төгүлгөн күмүштөй балалык. Сезиң бирда бизди ырдатып койдуң го сен? Өзүң баштап кой эле. Кандай эле андан кийин? Асманда жылдыздар жылмайып карашат. Анткени аларда тынчтыкты самашат. Анткени аларда тынчтыкты самашат. Дүркүрөгөн кол чабуулар. Ати Гүнай тобунда балдар кыздар көппү? Ооба. Силер деген канча оңорсуңар ал жакта? Мисалы бөлүнөбү, жашка бөлүнөбү? Ооба. Канча группа? Эки. Эки группа. Канча жаштан канча жашка чейин? 5-6-7 жаштагылар чоң группага, анан 3-2-4 жаштагылар кичинекей. Ага. Абдан сонун, анан деген актёрлук чеберчиликтен кайсы мугалим өтөт силерге? Ырчылыктан бөлөк же баарын бир мугалим өтөбү, кандай? Жок, ырчылыктан, вокалдан сыргай же өтөт. Танцыдан арке же өтөт. Ага. Актёрдун чеберчиликте? Актёр атын унутуп калдым. Эсимде жок. Андан соң бир күндө канча убакыт бөлөсүңөр? Вокалга 1 саат, танцыга 1 саат, актёрдук чеберчиликке 1 саат. Абдан сонун Айбике, мынакей бүгүнкү биздин эфирден пайдаланып, өзүң жакшынакай кимге салам айткың келет? Кандай каалоо тилек айткың келет? Эркин микрофон, мынакей оюңду айтып, саламыңды жолдоп бүт баарына. Мамама салам айткым келет. Привет. Эмне каалайбыз? Дүйнөдөгү бардык жакшылыктарды каалайм. Орубаңыз, көп жашаңыз. Достор, классташтар, кошуналарды унутуп калбаш керекпиз, э? Баарыңыздарга салам. Сезим, сен жаныбарларды жакшы көрөсүңбү? Ооба. Кайсындай жаныбарларды жакшы көрөсүң үй жаныбарларынан? Мышык, күчүк. Барбы күчүгүң барбы, мышыгың барбы? Жок. Жок. Мен салам жолдоп койчу күчүгүңө деп айтайын деп аткам да. Анда күчүгүң жок экен, анда деген кимдерге салам айтабыз? Мамамга, папамга, тайнеге айтабыз. Тайнеге айтам. Дагы. Аркежемге айтам. Байкемге айтам. Кайсы байкем эле? Эки байкем. Эки байкемдин аты кайсы эле? Ким эле? Амир байке, Амин байке. Амир байке, Амин байке, салам. Анан биз силерге эмне каалайбыз? Жакшы орубасын. Азамат. Анда эмесе биз азыр жанатадан бери сүйлөшүп отурган сезим деген татынакай таланттуу кызыбыздын чыныгы талантына көңүл бурмакчыбыз.
кыска тынуудан кийин, э? Анаса, спорт, шыңгырактын жакын досу. Шыңгырактардын кызыктуу окуялары. Баластан каналынан көрө аласыздар. Мага тажрыйбалуу балдар дарыгери керек. Кимди сунуштайсыз? Баланын тиши канча айынан чыгып баштайт? Баламды бала бакчага кантип көндүрөм? Кеңеш бериңиздерчи? Балама 4 ай. Баламдын терисин жакшы элеби? Мындай суроолордун баарына бөбөк программасы жооп берет. Азаматсың ай. Сен бүгүн биздин көңүлүбүздү ачтың, досторубуздун көңүлүн ачтың, э, Найыма? Жактыбы? Аябай жакты. Сен бизге дагы эфирге келип тур, э? Макулбу? Кимге дагы келип. Мынакей, достор, ушуну менен биздин убактыбыз соңуна келип жетиптир. Анда эмесе эфирден жолу канча? Кош була.